Туура жолго түшөлү. Андан кийин президент шайлоо жолу менен, тынчтык жол менен алмашсын деп, өзүнүн ордуна башка кишини шайлатып кетти. Калып калам деп тырышкан жок. Мындай нерселерди ар дайым баалаш керек. Анан кийин эми ушундай адамыбыз, Кыргызстанга эмгеги сиңген адам түрмөдө отурганы туура эмес да. Мен бат бат барып атам, ден соолугу абдан начар. Анан кудай сактасын, бир жамандык болуп кетсе, бул баягы илгерики Балбай баатыр Ормонханды өлтүргөндөй эле болуп, кыргыз элинин тарыхында бир чоң кара так калат. Токтотолу, камаганды токтотолу, биригип, тынчтык болуп, бир алдыга жылып, элдин жашоосун оңдойлу деген аракет болуп атат да. Анан эми ким аны кандай түшүнөт, билбейм, бирок биздин оюбуз жакшы, эч кандай мындай бир ак үйдү баса алабыз деген оюбуз деле жок. Анан эми менин оюмча, бүгүн тынчтык митинги жакшы өтөт.